Аты аталган Кумтөр, Батукаев, Дача Суу, бир топ саясий куугунтуктар, көп маселелер боюнча биз ошол күз айларында, ошо как раз Сооронбай Жээнбековдун дагы башкарганына бир жылдык болот. Ошо Элдик курултай институтун конституцияга киргизүү, бир топ маселелерди азыр биз ошо эл арасында социалдык иликтөө кылып атабыз. Ошол маселелер курултайда көтөрүп, ошол жака Сооронбай Жээнбековду чакырып, элдин алдында ошол отчетун угабыз да. Анткени буга чейин бир дагы президент элге отчет берген эмес, элге жоопкерчиликти да кылган мамилесин түшүнгөн эмес. Ошондуктан биз быйыл, эгерде Сооронбай Жээнбеков элге таянам десе, элге ишенем десе, элге мен кызматташам десе, элге мен аткарылган иштерим боюнча жооп берем десе, анда ошо күз айында өтө турган курултайга келип, Сооронбай Жээнбеков ошо айтылган маселелер боюнча, негизи эле социалдык, экономикалык, мамлекеттеги абал боюнча курултайга элдин алдында отчет бериш керек.